Урматтуу мекендештер, азыр мамлекетибиз татаал оор күндөрдү баштан өткөзүп жатат. Бирок тарыхта бир канча рет кыргыз эли улуу башталыштардын, улуу цивилизациянын башында турган, түрк цивилизациясынан, Алтай цивилизациясынын башында кыргыз эли турган. Биз бул кыйынчылыктан жаңы жетишкендиктер менен, жаңы ийгиликтер менен чыгышыбыз керек. Боз үй бул ата бабадан калган мурас. Боз үйдүн ар бир элементи өзүнчө мааниге ээ. Түндүгү биздин байракта желбиреп элеси турат. Ал эми түндүк керегеге таянат. Дал ошол сыңары мен кыргыз мамлекети келечекте таяна турган 12 кадам, 12 кереге жөнүндөгү программада айтмакмын. Биринчи кереге бул руханий кайра жаралуу. Кыргыздын тарыхында ар бир айылда санжырачы, манасчы, комузчу бар. 21-кылымда ар бир айылда жок дегенде бирден программист болуш керек. Биз 21-кылымда Чыңгыз Айтматов, Болот Миңжилкыев сыяктуу дүйнөлүк атактанга ээ жаңы таланттарды тарбиялап өстүрүп чыгарышыбыз керек. Экинчи кереге бул билим. 21-кылым бул билимдин атаандаштыгы. Билим берүү мектептен эмес, бала бакчадан башталыш керек. Биздин балдар окуп, билим алып, эсеп чыгарып, аны гана билбестен, чет тилди гана билбестен, жаңы доордун тилин, технологиянын тилин, компьютердин тилин билиш керек. Профтек лицейлер жаңы реформага муктаж. Жогорку билим берүү боюнча Кыргызстан Орто Азияда билим экспортун кылат. Ага дөөлөтүү мүмкүнчүлүгү жетишет. Үчүнчү кереге бул биздин социалдык маселелер. Эзелтен элибиз жетим балага, жесир энеге, муктаж болгон карыяга жана балдарга жардам берип келген. Ал биздин традиция эмес, мамлекеттин түздөн түз аткара турган ыйык милдети болуш керек. Төртүнчү кереге бүгүнкү күндө коррупция менен күрөшө турган 5 орган, соттор, прокуратура, МВД, СМВ, Финполиция тескерисинче эң катуу коррупцияланган органга айланып кеткен. Биз аларды элдин, коомчулуктун жана парламенттин көзөмөлүнө алышыбыз керек. Бешинчи кереге бул аалам айылдан башталат. Бизде 40 район, 7 област бар. Анын баарын жөнөкөйлөштүрүп, 20 эле аймак түзүп, 453 айыл өкмөтүн ирелештирип, 300 гана айыл өкмөтүн түзүп, аларга көп укуктарды, салыктарды берип, ар бир айыл бирден продукция чыгара тургандыгын далилдаш керек дүйнөлүк рынокто. Жетинчи ресурс бул инновация. Бүгүнкү күндө жаңы экономиканын багыты ачылды. Бул IT технология, бул интернет экономика, бул креативдүү, сан эрип жашыл экономика. Мына ушул 4 багытта Кыргызстан региондогу лидер болуш керек. 8-чи багыт бул биздеги ак мөңгүлүү тоолор, ак кар баскан мөңгүлөр, жапжашыл жайлоолор, көк мөлтүр көл, туптунук булак. Бул биздин ата бабаларга калган мурас. Биз ошону кийинки муундарга ушул бойдон, таза бойдон экологиялык экосистеманы бузбай өткөрүп беришибиз керек. Мен мөңгүлөр жөнүндө мыйзамды кабыл алууну жана парламенттен суранам. Келечекте агылбирсти сактоо, кийикти сактоо жана ушул сыяктуу жаңы программалар керек. 9-чу кереге бул саясий реформа. Бизде 4 рет президенттик институт өзүнүн жөндөмсүз экенин көрсөттү. Келечекте бүт саясий ордо бул парламент болуш керек. Парламентте таш менен эмес, акылың менен, билимиң менен, лидердик сапаттарың менен, адамгерчилигиң менен жегим чыгып, бүт кыргыз элине эмнеге жөндөмдүү экенин көрсөтүшүң керек. 10-чу бул өкмөт азыркы күндө өзүнүн таптакыр, чаржайыт, чабал экендигин көрсөттү. Урматтуу жигиттер, кыргыздын кыздарынан үлгү албайлыбы? Айсулуу менен Мерим дүйнөнү дүңгүрөттү. Качан биз саясаттагы, экономикадагы жаңы чемпиондорду көрсөтө алабыз? 11-чи бул эл аралык саясат. Эл аралык кереге биз чек араларды бекемдеп, эл аралык саясатта өзүбүздүн аброюбузду, беделибизди жогорулатып, чет жердеги мекендештерибизди коргоп, биз мүчө болгон дүйнөлүк уюмдарда, регионалдык бирикмелерде жөн гана мүчө болбостон активдүү мүчө болушубуз керек. Акыркысы бул Бишкек шаары жана Ош шаары. Эки эгиз шаар, эки канатыбыз. Келечекте кыргыз экономикасынын өсүшүнө эң негизги боло турган эки шаардын берин эл тарабынан шайланыш керек. Урматтуу мекендештер, биз келечекте күчтүү, адамгерчиликтүү, калыс жана адилет Кыргызстанды кура алабыз. Аруулан Кыргызстан. Дорогие избиратели, сегодня страна переживает самые трудные времена. Ведь в нашей истории не один раз наши предки стояли у истоков алтайской, тюркской цивилизации. Сегодняшние трудности временные. Наше достояние
это суверенный Кыргызстан, это вечное. Юрта – это не только древнее жилище наших предков, это символ наших предков, это символ нашей истории. У юрты каждый элемент имеет свое предназначение. Кереге – это основа юрты. У меня программа называется «12 кереге», 12 основ для будущего развития нашей страны. Первое – духовное возрождение. В каждом кыргызском ауле есть санжирачы, манасчы, комусчу. В 21 веке мы должны иметь хотя бы по одному минимум программиста в каждом селе. И мы должны делать все для того, чтобы и в 21 веке у нас появились такие таланты с мировым именем, как Чингиз Айтматов и Булат Мингжилкыев. Второе – это образование. В 21 веке наши дети должны знать не только языки, не только традиционные предметы, они должны приобщены новым наукам, новым технологиям, они должны знать язык новой эпохи. Это IT-технология, это компьютер, а мы должны полностью реформировать профтехлицеи. Что касается высшего образования, Кыргызстан может стать площадкой для экспорта высшего образования. Третье – это социальные приоритеты. Наши традиции – оказать поддержку малоимущим, нуждающимся, женщинам, пожилым людям, детям и больным – это была традицией. Теперь она должна становиться главной миссией государства и правительства. Четвертое, очень важное. Именно те органы, которые по закону должны и обязаны бороться с коррупцией, по социсследованиям, наоборот, они оказались самыми коррумпированными. Это суды, прокуратура, МВД, СМВ, финполиция. Мы должны сделать так, чтобы они были подотчетны народу, общественности и перед парламентом. Пятое. Сильные регионы, сильные местные самоуправления. У нас 40 районов, 7 областей. Мы должны их упразднить, преобразовать аймаки. У нас 453 аильные округа. Мы должны их сократить, мы должны их укрепить максимум до 300 аильных округов. И что в будущем каждый аил имел право выпускать продукцию согласно по проекту «Одно село, одна продукция». Самое главное, шестое, сильная экономика. В Кыргызстане есть все возможности. И есть законопроекты, и есть сильные экономисты. Нужна сильная политическая воля. И сделать такие же либеральные, рыночные, радикальные реформы, как в Грузии. Мы должны упростить налогообложение, мы должны упростить социальное отчисление, и все оплаты должны происходить на электронном формате. Кыргызстан в будущем может стать столицей медицинского, экотуризма, образовательного туризма и исторического туризма. Восьмое. 21 век, век жесткой конкуренции. Появляются новые направления экономики. Это IT-технология, это интернет-экономика, это креативная экономика и зеленая экономика. Кыргызстан должен стать лидером именно по этим приоритетным направлениям нашей экономики. Восьмое. Уникальная экосистема. Я являюсь автором законопроекта о ледниках. В будущем будет добиваться принятия данного закона. И в будущем нужна специальная программа по сохранению ледников, по сохранению снежного барса. Девятое. Реформа политической системы. В нашей истории несколько раз институт президентства потерпел крушение. И мы должны сократить полномочия президента. Президент должен быть арбитром, гарантом Конституции и главой государства. Вся политическая борьба должна происходить внутри парламента. Победившая партия, основываясь только на прогрессивные проекты, на качество, лидерские качества, на программные проекты, должны брать на себя обязательства, они должны возглавить правительство. Десятое. Кризис пандемии еще раз доказал, что наше правительство оказалось недееспособной. Мы только на конкурсной основе должны выбрать новых лидеров. Они должны управлять, основываясь на новые технологии, и в будущем должны прийти новый менеджмент в нашу политику. Наша внешняя политика должна базироваться на национальных интересах, укреплении суверенитета, укреплении наших границ. Мы должны быть в тесном сотрудничестве с нашими партнерами, как Евразес, как ОБСЕ, ООН, как ШОС и СНГ. Мы должны защищать прав наших мигрантов. И последнее, Бишкек, Ош
Это как два крыла для развития нашей экономики. Меры двух городов должны быть избранными. Они быстро должны решить проблемы смога, пробок, загрязнения воздуха. Уважаемые избиратели, это в наших силах. Основываясь на духовном возрождении, образовании, инновации и единстве, мы можем достичь успехов.